Кээ бирки адамдардын үй бүлөсүндө мына ушундай могул дарак сыяктуу. Карасаңыз, бир көрк жок, карасаңыз, бир сулуулук жок, карасаңыз, бир кызыктуу нерсе жок да, жөн эле бир карагай. Кээ бирки адамдардын жашоосу мына ушундай: үйүндө сыгылуу, үйүндө тыгылуу же өзүнүн бир үйү жок. Мындайча айтканда, баягы үйдүн ичинде хузур жок, бир тынчтык жок. Бирок ал инсандар мына ушундай кооз жашоо бар экенин билбей атат. Эмне себептен? Анткени алардын жашоосу, алардын мындай эмеси тар. Алар эмне кылыш керек? Албетте, ислам динин кененирээк үйрөнүп башташ керек, пайгамбарыбыздын жашоосуна түшүш керек, Аллах Таала айткан жашоону мына ушул өзүнүн жашоосуна алып келиш керек, аалымдарыбызды угуш керек, китепти көп окуш керек. Андан кийин гана мына ушундай кооз жашоону көрө билет. Болбосо бул даракка окшоп эч нерсени көрбөй, жашоо ушул турбайбы деп эле өтүп кетесиз.